Жапар Намазбаев быйыл алгачкы жолу күздүк пияз эккен. Анын дагы үрөнүн Бай дыйкан айыл чарба борборунан сатып алган. Учурда алтынчы ирет суу коюп жатат. Суу аркылуу Унимакс азыгын кошо берүүдө. 1 гектар жер. Ушуга быйыл жети эле урук себип атабыз, пияз урук. Биринчи эгишим. Эми кудай кааласа, агроном айтканы боюнча кылып атабыз. Агроном эмне десе, ошону кылып атабыз. Эч мындай кыйынчылык жок, баары жакшы. Эми мына дарыны себип атабыз агроном айткан боюнча. Адистер өздөрү келип, Унимаксты кантип суу аркылуу берүүнүн жолдорун көрсөтүп беришти. Түшүмдүүлүктүн мол болушун шарттаган бул суюктук өтө пайдалуу болуп саналат. Ошол суу менен барып, жөөктөргө кирип, өсүмдүктөрдүн тамырына таасир этет, микроорганизмдерге таасир этет. Кыскасы, топуракты керектүү элементтер менен байытат. Дыйкандар 3 жылдан бери өз тажрыйбасында бул дарыны колдонуп келишкен. Буга чейин жалбырактан азык катары пайдаланышкан. Ал эми эккен эгиндерден жогорку көрсөткүчтөгү түшүмгө жетишишкен. Бул дыйкандарга Бай дыйкан айыл чарбаны колдоо борбору тарабынан агрономдордун кеп кеңештери берилип, консультациялык кызматтар акысыз берилет. Ошол жерди айдоодон баштап түшүм жыйнагонго чейин дыйкандын кандай суроолору болбосун, ушул биздин эксперт агрономдор ошол дыйкандардын суроолоруна жооп берип, алардын көйгөйлөрүн чечкенге жакындан жардам беришет. Ушул Унимаксты жерди айдоо алдынан топуракка чачып айдоо жүргүзүү эң сонун натыйжа берет. Сугат, кайрак жерлерге баарына чачуу керек. Ал жерде калган өсүмдүк калдыктарын бат чиритип, топурактагы эң пайдалуу болгон гумуска айлануусуна шарт жаратат. Ошол Унимакстын жардамы менен бактерияларды биз көбөйтүп, алардын кыймыл аракетин ылдамдатып, ошол чирүү процесстерин тездете турган болсок, топурагыбыз тез асылдуулук сапатка жетет. 10 литри 1200 сом. Көп алуучулар болсо, арзандатуу болот. Мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай, дыйкандарды шашылууга чакырышат. Мунара Жапарова, Бурханбек Матов, жаңылыктар үчүн.